Biriккен иш башкармалыкты кайра бөлүү маселеси боюнча өлкө башчысы өз пикирин билдирип, элдин акчасын үнөмдөгө чакырды. Бул маселени кечээ эл өкүлдөрү көтөргөн болчу. Өзүнчө бөлүп алгандарда бюджеттен кошумча көп каражат кетет, кошумча штаттар ачылат, элдин акчасын үнөмдөйлү. Баарыбызды бир эле иш башкармалык бирдей тейлеп жатат жана тейлей берет. Төшөгүбүзгө жараша бутубузду сыналы, элдин акчасын үнөмдөө үчүн баарын бириктирип, бир эле башкармалык тейлесин дедик. Ошондой эле өлкө башчысы бириккен иш башкармалык баарына бирдей баш ээ турганын айтып, иш башкармалыктын тейлөө жана камсыздоосунда маселе жаралса, арыз жазгыла, чара көрүлөт деген пикирин билдирген. Бул жанагы эле да, тиги иш башкармалык деле ошол функцияны аткарат. Администрация президенттин иш башкармалыгы да ошол функцияны аткарат. Демек, бир орган, бир киши бардыгын тең финансы кетип аткан, мисалы үчүн каражат чыгымдардын баарын тең бир киши карап туруш керек деген маанайда болуш керек да. Өлкө башчысы мамлекеттик органдарды техникалык жана финансылык камсыздоого кеткен чыгымдарды үнөмдөө боюнча жарлыкка ушул айдын башында кол койгон. Анда бюджеттик чөйрөдөгү кырдаалды жакшыртуу боюнча механизм киргизилген. Механизмди мамлекет каражатына карап иш кылыш керек деген жалпыга маалым принцип менен мүнөздөсө болот. Амантур Шергазиев, Чыңгыз Жумагулов, Ала Тоо 24.